жарандык активист фейсbooк соц тармагынын активдүү колдонуучусу семетей талас уулунун үйүн тинтүүгө алып өзүн кармап кетишти бул тууралуу анын жубайы билдирди тинтүү учурунда үйдө апасы гана болгон жубайы болгон эмес жакындары азырынча аны кайда алып кетишкенин билбей турганын айтышты расмий органдардан маалыматты тактоо мүмкүн боло элек укмкнын басма сөз кызматы маалымат такталып жатканын билдирди кошумча кабар берилет тик ток үчүн тартылган милиция видеодогу жигиттерди таап ишти сотко өткөрдү кечээ он жетинчи февралда соц тармакта видео тарап анда баланы мамыга скотчтоп башына болжолдуу айран куюп ун сымал ак зат чачып жатканын көрүүгө болот видео боюнча бишкек милициясы жигиттерди таап милиция бөлүмүнө жеткиришкен бул тууралуу бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынан билдиришти маалыматка караганда бул видео туулган күндө тикток үчүн тартылган оюн болгон эч кимдин эч кимге дооматы жок баардык материалдар майда бейбаштык беренеси менен сотко өткөрүп берилген мадумаровдун қол тийбестигинен ажырату боюнча комиссиянын иши убактылуу тоқтатылды бүтүн кыргызстан фракциясынын лидери адахан мадумаровду кылмыш жоопкерчилигине тартуу боюнча башкы прокуратуранын сунушын қараған комиссия ишин убактылуу токтотту Бұл тууралуу журналисттерге комиссиянын мүчөсү исхак масалиев билдирди анын айтымында комиссия жыйынга чогулуп төрагасын шайлап ишин токтотту азыр биз бардык материалдарды изилдеп жатабыз ақырында қандай чечим чыгаарына кепилдик бере албайм бирок мен сөзсүз түрдө каршы добуш берем деди ал онунчу февральдағы жогор жогорку кеңештин жыйынында адахан мадумаровду кылмыш жоопкерчилигине тартуу боюнча башкы прокуратуранын сунушу түшкөнү маалым болгон ошол эле күнү башкы прокурордун сунушун иликтөө боюнча комиссия түзүү чечими кабыл алынып ага жети депутат кирген мадумаров ага чыккынчылык беренеси менен кылмыш иши козголгонун айткан бишкекте он бир жаштагы кызды сүзүп качып кеткен маршруттук таксинин айдоочусу кармалды бишкектин денсеопин көчөсүндө маршруттук такси окуучу кызды сүзүп кетти бул тууралуу милициянын кайгуул кызматынан билдиришти маалыматка караганда окуя кечээ он жетинчи февралда саат он жети ноль нөль чамасында болгон номер жүз отуз сегизинчи маршруттук унаанын бир миң тогуз жүз токсон үчүнчү жылы туулган айдоочусу денсеопин көчөсү менен күн чыгышты көздөй бара жатып каракумский көчөсүнүн кесилишинен жөө өтмөктөн өтүп бара жаткан эки миң он биринчи жылы туулган кызды сүзүп алган кырсыктын кесепетинен окуучу номер үчүнчү шаардык ооруканага жеткирилген азыркы учурда унаа убактылуу токтотуучу айып короо жайына токтотулуп жол кырсыгынын келип чыгуу себеп себептери такталып жатат кезектеги эстафета жалал абадта бир жарым миллион сомго даараткана салынды бул тууралуу депутат алишер эрбаев жогорку кеңештин жыйынында сүйлөп жатып билдирди даараткананы соцфонд салганын айткан эрбаев эсептөө палатасынан атайын адистер барып эки жума жатаканадан чыкпай жаткан соц фонддун кызматкерлери кеткен чыгымды өздөрү аныктап жазып беришиптир деди эске салсак өткөн жылдын декабрь айында чүй облусунун сокулук районундагы айылдардын биринде эки миллион сомго даараткана салынган мектепке салынган даараткана элдин талкуу түшүп жыйынтыгында райондук қакемден орын басары қызматынан алынған. кыргызстандык мушкер босурманкул абдибайит уулу ден соолугуна байланыштуу ооруканага жаткырылды ал он сегизинчи февралда москва шаарында өтө турчу igл fc уюмунун турнирине катыша албай калды бул тууралуу спортчунун машыктыруучусу кенжебек чекиров билдирди беттешке даярдык толук кандуу жакшы өткөн атаандаштын алмашканына карабай бирок салмакты түшүрүү убагында таңга маал ден соолугунун оордоп кетишине байланыштуу тез жардам чакырууга мажбур болдук азыркы маалда больницада жатат деп жазды машыктыруучу белгилей кетсек eglfc турниринин алкагында бусурманкул абдибайит уулу орусиялык расул магомедов менен беттешмек алымкадыр бейшеналиев мени коркутушуп жок кылабыз деп жатышат өлкөдөгү он жети медициналык окуу жайды жабуу боюнча маалымат жарыялангандан кийин саламаттыкты сактоо министри алымкадыр бейшеналиевке коркутуулар болуп жатат мындай маалыматты министр өзү супеr kg порталына билдирген азыр мага олигархтар миллионерлер чалып алып коркутуп жатышат ошол үчүн мен он күн мурун эле журналисттер мага жардам бергиле деп айткам сабырбек жумабеков мындай эле бул жерде он жети миллионер бейшеналиевди жок кылабыз деп чыгат себеби талапқа жооп бербеген оқу жайларды менден башқа еш бер министр жаба албайт ошол үчүн мені сакташыңар керек егер мен жоқ болсом бұл система қайра еле келет деді бейшеналиев Алиев. орусиянын тышкы иштер министрлігіне нота жөнөттү 17 жетинчи февралда кыргызстандын Орусиядағы элчилиги россиянын тышкы иштер еэбке мүчө мамлекеттердин жарандарын медициналык текшерүүдөн тактилоскопиялык каттоодон өткөрүүчү мекемелерди анын ичинде сахарово миграциялык борборунда өзүнчө коридор ачууга көмөк көрсөтүү өтүнүчү менен нота жөнөттү тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей нота аталган процедуралардан өтүүдөгү кыйынчылыктарга байланыштуу жөнөтүлдү анткени москва шаарында жана москва облусунда жүргөн кыргыз жарандары үчүн бардык милдеттүү процедуралар москвадагы жана москва облустундагы көп функционалдуу миграциялык борборлордо жүргүзүлгөндүктөн кезек күткөндөр көп болууда россиянын саламаттык сактоо министрлигинин буйругу менен белгиленген мөөнөттөр үч ай каттоодон үч айда бир жолу өтүп туруу дегендик эмес бул ички иштер органдарына тапшырыла турган документтин жарактуу мөөнөтү дегенди билдирет элчилик бул процедуралардан өтүү үчүн ыңгайлуу шарттарды камсыз кылуу үчүн бир катар чараларды көрүп жатат деп айтылат маалыматта эки миң жыйырма биринчи жылдын жыйырма тогузунчу декабрында федералдык мыйзам күчүнө кирди ага ылайык чет элдиктер анын ичинде кыргызстандын жарандары орусияга баргандан кийин отуз күндүн ичинде оорусу бар жоғына текшерліп, бармақ издерин тапшырып сүрөткө түшүп каттоого тұрушу зарыл путин мыйзамсыз жүргөн мигранттарга катуу чара көрүүгө чақырды. рф президенти владимир путин мыйзамдарды бузуп рұқсатсыз жүргөн мигранттарға өлкөдөн чыгаруудан тарта кирүүгө тұйы ұсалуға чейін, кескен чараларды көрүүгө чакырды Бұл тууралуу риа новости жазды Экстремистік укук бузуулар жана мыйзамсыз эмгек ишмердүүлүгүнүн кандай гана түрү болбосун россиядан чыгарууга жана кийин кайра киргизүүгө тыюу салууга негиз болуп бул чаралар тезинен кабыл алынышы керек деген путин ички иштер министрдин коллегиясында ал мыйзамсыз миграцияда криминалдык бизнес курган кылмыштуу топтор үчүн да катаал чаралар каралышы керектигин белгилеген биринчи январдан тарта россиянын ички иштер министрлиги жаңы эрежелерди киргизгени маалым өлкө аймагында мыйзамсыз жүргөн эмгек мигранттары өлкөдөн чыгарылып кайра кирүүсүнө тыюу салынып ошондой эле алар менен кошо иш бергендер да айыпка жыгылмай болгон ички иштер министрлиги россияга иштейм деп келген чет элдиктерди документин иретке келтирип алууну жана өз убагында ички иштер органдарына кайрылууну өтүндү ош облусунда опузалап сегиз миң доллар талап кылган жаран кармалды бул тууралуу ош облустук милициясынын маалымат кызматы билдирет маалыматка ылайык араван районунун жашоочусу кырк бир жаштагы жаран милицияга арыз менен кайрылган анда ал эки миң жыйырма экинчи жылдын сегизинчи январынан тартып бүгүнкү күнгө чейинки аралыкта ага тааныш болгон жаран өзүнүн шериктештери менен бирге эч себепсиз коркутууларды жасап опузалап сегиз миң акш долларын талап кылып жат кандыгын білдірген. Аталған факт қылмыштардың бердікті рейстеріне қатталып, қылмыш иши қозғолып, тергөө үштері башталған. ош облустук ички иштер башкармалыгынын кылмыш иликтөө бөлүмүнүн уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү бөлүмчөсүнүн кызматкерлери тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам иш аракеттердин жүрүшүндө эки миң жыйырма экинчи жылдын он алтынчы февралында кара суу районунун кырк жети жаштагы бир нече жолу соттолгон тургуну кармалып араван райондук ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген учурда тергөө иштери уланууда